Быйыл алыскы ат башы районунда эгемендигибиздин 34 жылдан бери унутта калган айыл чарба сыйроолорун кайра иштетүү жаатында ондогон долбоорлор сунушталып, алгачкылары жүзөгө ашуунун алдында. Ал эми анын ийгилигин камсыз кылуу максатында мына моундай ишке өтө керектүү жабдуулар алдын ала алынып коюлган. Эл аралык арыз уюмунун 300 000 сомуна коңшулаш Кытай мамлекетинен сатып алынган өсүмдүк майларын сыгуучу бул жабдууну иштетүү Абсамат Чормуковго жүктөлгөн. Айтымында буга чейинки тажрыйбалар анын эч кандай кыйынтыгы жок экендигин айгинелеген. Күн караманыбы, сафлордубу тартканында бир тарабынан майы сызылып акса, экинчи тарабы төрттүлүккө миңдин бири ЖМК болот. Андыктан ал мекендеген ат башы районундагы Карабулуң айылдагылар ушул эки өсүмдүктүн аянттарын көбөйтүүнү туура көрүшүүдө. Сентябрдан бери иштетип, ушундай май чыгарып атабыз. Мына жакшы экен. Бир мешок тигиндей турган бир мешок семечканы бир саат, 1,5 сааттын ичинде тартып бүтөт экен. Бир мешок семечкадан бир 7, 8, 10 литрге чейин май берип атат. Май чыгарып атабыз да. Эми ЖМХ ошол өзүнүкүнө бир мешоктон бир мешок эле ошол ЖМХ чыгат экен. Чоңдор майдалап коюштук. Ал эми Карабулуң айылынын башчысы Кубанычбек Мамбетов жердештерине үлгү катары былтыр 5 гектар жерге күн карамай эккен. Бирок андан май сыйгууга жана ЖМХ алууга райондун мындагы облуста атайын жабдуулардын жоктугунан төккөн мээнетинин текке кетүү тобокелдиги чоң эле. Бактысы Минтип кичи мекенине өзү көптөн бери эңсеп жүргөн өндүрүш комплекси уюштурулуп, андагы дан тазалагыч жана майдалоочу техникалар менен бирге өзү өстүргөн өсүмдүк майларын кайра иштетүүгө мыкты мүмкүнчүлүк түзүлүп отурат. Түшүмүнүн 1 килограммдарын сыктырганда эле ашканасы тамак аш майына жана чөп канасы ЖМК толду. Пайдасы аябай эле болгудай. Мындан аткот жок экен эч кандайчы. Мисалы 1 тонна семечкадан 300 литр май чыкса, ар жагында ЖМХ малга бергенге бул тоютка аябай пайдалуу нерсе экен да. Малды бат эттен теткен да. Мен проба кылып 2 торпокко берип, 2 торпокко бербей, төртөөнө экөө 20 күндө жылкылдап кандай жүндөрү мындай жылкылдап чыкты да. ЖМХ жегендерчи. Алдыдагы жаз айларында Теңиртау аймагында 44 045 гектар жер айдоо болжолдонулуп, кайра иштетүүгө ылайыктуулардын аянттары мурдагы жылдарга салыштырмалуу арбын. Буга кошумча эт, сүт жана мөмө-жемиш кластерлеринин ийгиликтери ушул кезге дейин сырыөлук гана функциядагы Нарын облусунда кайра иштетүүнүн кайра жараларынан кабарлайт. Ошол менен бирге эле асыл тукум малга жагымдуу тоюттун жаңы түрлөрү да өздөштүрүлмөкчү. Жаңылык катары жаңы суданка деген чөптү киргизип атабыз. Бул буга чейин биздин райондо айдалып көргөн эмес. Анан быйылкы жылы 220 гектар жерге пландап, Россиядан уруктарын алып келип, кампауска түшүрүп даярдап койдук. Андан тышкары баягы өзүңүз билгендей, бул кургакчылык болуп баратпайбы? Анан ошого байланыштуу сууну асталап калган бул сафлорду дагы эмесин аянтын көбөйтөлү деп атабыз. Тилекке каршы кайра иштетүү жаатындагы ат башыдай саамалыктар азырынча Нарын облусунун башка райондорунда байкалбайт. Бөлөкбай Шеримбеков, Бексултан Жолдошбеков, ЛТР, Ат башы району.